Кыргызстан көп векторлуу тышкы саясатын жүргүзүп, эл аралык мамилелерди өнүктүрүүнү жактайт. Башка мамлекеттер менен дипломатиялык алакаларды түзүп келет. Алардын бири Индия. Эки өлкөнүн дипломатиялык мамилесинин түзүлгөнүнө 30 жыл толду. Бул аралыкта тараптардын мамилеси бекемделүүдө. Кызматташтыкты чыңдоого Арун Кумар Чаттерджи да салым кошууга күчүн жумшайт. Ал президент Садыр Жапаровго ишеним грамотасын тапшырды. As you all know, India's traditional relations with the Kyrgyz Republic. Дипломатиялык алакат түзүлгөндөн баштап жогорку саясий деңгээлде визиттер орун алган. Товар айлантуу жакшырып жатат. Быйыл 9 айда 93 миллион доллар болду. Анын ичинен Индиянын экспорту 84 миллион долларды, импорту 9 миллион долларды түздү. Президент Садыр Жапаров менен мындан ардагы соода, инвестиция, маданият тармагында кызматташтыкты бекемдөөнү сүйлөштүк. For the India-Kyrgyz strategic partnership. Садыр Жапаров Индиянын дипломаты менен эки тараптуу мамилени талкуулады. Эки өлкөнүн алакасы ар убакыт достукка жана ишенимге негизделгенин белгиледи. Ошондой эле Индиядан энергетика, кайра иштетүү өнөр жайы, айыл чарба, медицина жана туризм сыяктуу тармактарга түз инвестиция тартууга басым жасап жатканын баса белгиледи. Быйыл Кыргызстандын Европа биримдиги менен дипломатиялык алакасынын орногондугуна дагы 30 жыл толду. Кыргызстан мындан ары дагы ишенимдин жана өз ара пайдалуу шектештиктин негизинде алаканы кеңейтүүгө жана чыңдоого даяр экенин президент Евро биримдиктин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн жетекчиси ишеним грамота тапшырганда ырастады. Президент менен баарлашууда 3 багыт белгиленди. Биринчиси башкаруу жана санариптик трансформация, экинчиси адамдык өнүгүү, ал эми үчүнчүсү жашыл жана климаттык туруктуу экономика. Бул үч темадан сырткары көп тараптуу кызматташтыкты талкуулап, бардык артыкчылыктуу багыттар боюнча мамилелерди мындан ары бекемдөөнү сүйлөштүк. Ал эми Жапон элчиси Кыргызстан менен Япониянын достугун чыңдоого аракет кылаарын белгиледи. Хидеки Года президент Садыр Жапаровго ишеним грамота тапшырып, кызматташтыктын ар кыл багыттары боюнча пикир алышты. Садыр Жапаров Япония менен эки тараптуу стратегиялык өнөктөштүктү тереңдетүүгө даярдыгын билдирди. Өз кезегинде Жапон дипломаты соода экономикалык кызматташтыкты жакшыртууга аракет кылаарын айтты. Президент Садыр Жапаров жылуу сөздөрүн айтты. Мен дипломатиялык миссиям аяктаганга чейин эки өлкөнүн достук мамилесин чыңдоого салым кошом деп ишенем. Кыргызстан менен Япония бирдей баалуулуктарга ээ. Алдыда алаканы экономикалык жактан дагы бекемдей алабыз деп үмүттөнөм. Буга катар резиденциясы үчүнчү өлкөлөрдө жайгашкан 7 элчи ишеним грамотасын тапшырды. Алардын арасында Молдованын дипломаты дагы бар. Ал дипломатиялык миссиясынын расмий башталышы маанилүү күн экенин белгилеп, кызматташтыкты бекемдөөгө салым кошоорун айтты. Это очень важная дата для меня лично, но я думаю, что очень важная дата для... Ишеним грамотасын тапшыруу мен үчүн эле эмес, эки тараптуу мамиледеги маанилүү дата деп эсептейм. Кыргызстан менен алакабыз жакшы. Алдыда соода саттыкты жакшыртууга потенциал бар. Для того, чтобы развивать, прежде всего, торгово-экономические отношения. Кыргызстан эгемендик алгандан бери көп өлкөлөр менен дипломатиялык мамиле түзүүгө жетишти. Быйыл бир катар мамлекеттер менен дипломатиялык кызматташтыктын орногондугунун 30 жылдыгын белгилөөдө. Өлкө мындан ары дагы эл аралык алаканы арттырууну кубаттаарын Садыр Жапаров белгиледи. Дүйнөнүн бардык өлкөлөрү менен тең укуктуу, ачык жана конструктивдүү өнөктөштүктү өнүктүрүү Кыргызстандын башкы артыкчылыгы болуп саналат. Биз эки тараптын кызыкчылыктарын урматтоонун негизинде эл аралык мамилелерди өнүктүрүүнү жактайбыз. Албетте, бул узак мөөнөттүү кызматташтыктын талабына жооп берет. Элчилердин жигердүү иши өнөктөштүктү чыңдоого өбөлгө болот. Садыр Жапаровго Португалия, Гватемала, Вьетнам жана Кипр республикаларынын элчилери дагы ишеним грамоталарын тапшырышты. Президент дипмиссия башчыларынын жигердүү жана максаттуу иши достук жана өнөктөштүк мамилелерди мындан ары дагы бекемдей турганын белгиледи. Качество первого посла Черногории Киргизской Республики. Черногориянын Кыргызстандагы биринчи элчиси болуп жатканым биздин өлкөлөр расмий түрдө дипломатиялык алакасын баштап жатканы кубандырат. Сиздердин демилгениңиздер менен Бириккен Улуттар Уюму 2022 жылды тоолорду туруктуу өнүктүрүүнүн эл аралык жылы деп жарыялады. Бизде да тоолор көп болгондуктан бул демилгени абдан кубаттадык. Алдыда туризм багытында кызматташып, тажрыйба алмашабыз деп үмүттөнөм. We could in the future
develop. Грамота тапшырдым. Португалиянын президентинин саламын жолдодум. Ар кандай платформаларда мамилебиз бар. Европа биримдиги, БУ сыяктуу эл аралык уюмдардын алкагында кызматташып келебиз. Биз мындан ары дагы саясат, маданият, экономика багыттарында кызматташтыкты бекемдейбиз келет. Элчилер достуктун көпүрөсү. Алардын иш-аракети менен кызматташтык бекемделип, өлкөлөр ортосундагы мамиле чыңдалат. Садыр Жапаров дипломаттарды миссиясынын расмий башталышы менен куттуктады. Сиздердин Кыргызстандагы ишиңиздер натыйжалуу жана жемиштүү болушуна, элдерибиздин карым-катнаштары мындан ары бекемделишине, ал эми соода экономикалык көрсөткүчтөр жыл сайын өсүшүнө тилектешпиз. Ишеним, грамоталарыңыздарды кабыл алып жатып, ишиңиздерде Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетине жана жеке өз тарабыман ар тараптуу жардам жана колдоо таба аласыздар деп ырастап кетемин. Элчилер саясий, соода экономикалык жана өз ара кызыкчылык туудурган чөйрөлөрдө байланыштарды бекемдөөгө аракет кылаарын белгилешти. Президент эки тараптуу кызматташтыкты ар тараптуу тереңдетүүгө жана кеңейтүүгө, саясий диалогту активдештирүүгө умтулаарын билдирди. Ошондой эле туристтик байланыштарды кеңейтип, соода экономикалык, маданий, гуманитардык жана башка тармактарда натыйжалуу иштерди жолго коюуга даяр экенин белгиледи. Жазгүл Сейдахматова, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.